Машалла, туугандар, бүгүн Өзгөн жергесинде, өзүбүздүн Куршап айылында мына ушул сатылуучу ат боюнча бир катар маалымат беребиз. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Буюрса, мына ушул ат боюнча катар маалыматын сурайбыз, туугандар. Ар бир көрүп жаткан агалар, бир туугандар, жакшы ушундай сындуу ат издеп жүргөндөр, видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Буюрса, мына ушул ат боюнча бир катар маалыматын алабыз. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ака, бул ат боюнча маалымат берели. Жашы канча болду? Аттын жашы 5 асый. 5 асый болду. Машалла. Породачы? Порода чистый карабайыр, өзүбүздүн ат. Өзүндө кыргыз жылкы. Кол бала. Кол бала. Кол бала. Караңыздар, бою канча чыгат? Боюн өлчөгөн эмесмин, бирок бир 60 чыгып калса керек, а. Бир 60 кыдай. Бийиктиги бийик. Бийик, карабайдын бийиги. Карабайыр, өзүнүн кыргыз жылкынын бийиги жаныбар. Уже улакка чабылып атабы? Улакка 100%. 100%. Улагына гарантия? Гарантия. Чабылып жүрөт? Ооба, чабылып жүрөт. Такшалып калган. Үйрө коюлуп элекпи? Үйрө коюлуп элекпи? Үйүргө 3 жылдан бери коюлуп атат. 3 жылдан бери үйдө жүрөт. Үйүрү өтө жакшы. Жакшы. Кулун тиштеп, андай характерлери? Жок, кулундары да жакшы түшкөн. Кулундарын да көргөзө эмес, ала турган адам болсо. Жаныбарды көрүп атасыздар, улагына чабылган экен. Азыр даяр болуп калды, сууп пууп. Сууп да даяр болду. Даяр болду. Машалла. Мына кол тазабы? Таза. Ушундай токтотуп коюң эле, көрсөтүп коеюн. Колу таза дейт. Мына казыктары дагы күчтүү жаныбар. Мына караңыздар, көкүрөктөрү, артыңкы жактан да көрсөтөйүн. Машалла, жаныбар көрөсүздөр. Соорларын да көрсөтөйүн. Уже улакка сууп даяр дейт. Даяр болуп калды. Сразу. Азыр ток эле, эмеден эле минип чыктым, чөптөн эле. Азыр тоогураак маалы. Ооба, ток азыр да. Бир эки үч улак чаап туруп, анан катырып чапса боло берет. Эки үч улак чаап, катырып чапса деле боло берет. Даяр. Бирөөлөрү тарбиясы бүт жагынан келди. Тарбиясы бүт жакшы. Мындай бирөөлөрүн айлантырып көрсөтүп коеюнчу. Машалла, бул тарабы мына, машалла. Жула, кара, жулосун да бир жулолоп, жулолоп эле, кыска кыска. Машалла, жаныбар азыр эми баягы тоогураак эле дейт. Азыр ток жаныбарды кыйнап, кыйнаштын кажети жок, өзүңөр дагы келип көрөсүздөр. Улак ачканда качыштары, чыгыштары өтө жакшы. Жакшы. Күчтүү. Эми өзүбүздүн кыргыз жылкы негизи жакшы билесиздер. Таза. Атасы да жакшы болгон экен. Мына ошону, ошо кичинекей кулунду алып келгенбиз. Кичинекей кулунда келип, ошо кол бала болуп, өзү да ушул Куршапта чоңоюптур. Келип Куршаптан көрүп, сүйлөшүп, мына ушундай жакшы жылкыны алып калсаңыздар болот, туугандар. Жаныбарды көрүңүздөр, өзүңүздөр дагы баа бересиздер. Бул жаныбардын баасын канча коесуң? Баасын 450 деп коюп атам. 450 000 сом. Кем болот? Кеми болот. Машалла, мына кеми болот дейт. Улагына гарантия дейт, кирип чыгышы жакшы дейт. Куршапта чабылып жүрөт өзү. Куршапта эле чабылып. Мен өзүм бошобой калдым, быйылча сатып берейин деп. Куршапта чабылып эле жүрөт экен. Куршаптар да жакшы билет экен. Куршаптагы полбондардан да сурасаңыздар, эми чабып жүргөн атты полбондар жакшы билет. Жаныбарды көрүп, өзүңүздөр дагы баа бересиздер. Баасын дагы мыкты кылып койду. Келип өзүнүн кыргыз жылкы, негизинен мындай сыны жакшы, бийик кыргыз жылкы экен. Улакка чабам, үйрөтүп үйүргө коем дегендер күйбөйт вообще. Улакка, үйүргө коем дегендер күйбөйт. 100% бар. 100%. Жакшы, соодаңыз берсин. Ушундай, туугандар, каналга катталсаңар катталып, лайктан басып коюңуздар. Бүгүн Куршап жергесинде мына ушу сатылуучу өзүнүн кыргыз жылкысын көрсөткөнгө аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга катталсаңар каттала кетиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.